Ол жер мынакей бактар тигилди, гүлдөр тигилди. Мына гүлдөр буюрса ачылып калды. Ол жер эки этапка чейин, биринчи, экинчи этапка унаа токтоочу жай. Могул жери эс алуу багы, бул жагында экинчи этап, 225 батир. Мына бул жер толук бойдон мынакей эс алуу багы, бактар тигилди, гүлдөр эгилди, газондор чыгып калды. Салам алейкум. Могу бактарды тегиздеп койгулачы, мындай кылып түз турупсуң, мындай эме сөөп койгула. Анан тээ жакта да бир бак мындай кыйшайып калыптыр, ошону тегиздеп, эки эме менен тегиздеп койгула, макулбу? Так, бул жагында футбольный поле, нар жагында баскетбольный поле, могул жагында мынакей воркаут зона. Могул жагында машина коюучу аянтча. Мына шаарда кандай болсо, айылда ошондой болду. Воркаут зона, футбольное поле, баскетбольное поле, котельная, мынакей бүт баардык условиясы менен. Бизге урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаров ушундай тапшырма койду: ошо шаарда кандай курулса, шаарда, айылда дагы ошондой болуш керек. Керек болсо, айыл жерине шаарга караганда коозураак, татынакайраак курулсун деп тапшырма берди. Ошо буюрса, тапшырма 100% аткарылып, мынакей тапшыруу алдында турабыз. Буюрса, толук бойдон курулуш иштери бүтүп, мынакей ушундай кооз, татынакай үйлөр, воркаут зона, бактар тигилди. Этегинде ошондой, булар баардыгы суу чыгарылды, жанагындай саркынды сууну тазалоочу очистной сооружение деп коет, алар курулду. Ал жагын да көрүп кетебиз буюрса. То есть мынакей биздин алдыбызга коюлган тапшырма толук бойдон аткарылды.